Коломто күн башбакты, жоголгон күн, өр ылдыйыш, хан шырдак жана башка аңгеме, повесть, роман, драма, ыр жыйнактардын автору Нууман Сайдуллаев Лейлек районунун Катраң айылынын тургуну болгон. Ал өткөн жылы 69 жаш курагында дүйнөдөн кайткан. Ошол Катраң айылда туулган, биз ошол 3 уул, 4 кызбыз. Атам ошол Алла Тааланын буйругу экен 70 жашка чыгып бул алам менен узады. Ошол коомдук ишмер болгон, жазуучу болгон, элге кызмат кылды, калды. Ошол жаштарга жакшы китептери, мээнеттери калды. Атаң өлсө да, атаңды тааныган өлбөсүн деп бекеринен айтылган эмес экен. Мына атам көзү өтүп кетсе да, өзүнүн кылган эмгектери менен, жазган чыгармалары менен эл арасында калат экен. Мына даярданган командалардагы бардык атамдын чыгармаларын өтө жакшы деңгээлде аткарып атат. Ошолорго ыраазычылык билдирем. Жазуучу акындын көзү өтүп кетсе да, анын чыгармаларын сахналаштырып, айылдаштары эскеришти. Айылдагы маданият үйүндө Нууман Сайдуллаевдин 70 жылдыгына карата Өрүктүү өрөөндүн өрнөктүү уулу аттуу кароо сынак өткөрүлдү. Нууман Сайдуллаев чыгармачылыгын журналистикадан баштап, кийинчерээк мамлекеттик кызматка келип, айылында өкмөт башчы, Лейлек районунун акими кызматында да иштеген. 2 жыл бирге иштеп калдык. Лейлек районуна кылган Нууман Сайдуллаевдин эмгеги өтө чоң деп ойлойм. Айрыкча мына билим берүү тармагында, саламаттыкты сактоо тармагында, жалпы эле айыл чарбасында Нууман Сайдуллаевич бир топ чоң эмгектерди жаратты. Катраң айыл өкмөтү тарабынан жер бөлүнүп, жергиликтүү бюджеттин жана жазуучунун туугандарынын жардамы менен айылга Нууман Сайдуллаев атындагы китепкананын курулушу башталды. Бул негизинен айыл өкмөтүнүн күчү менен салынат. Өзүбүздүн анан ошол Нууман Сайдуллаевичтин туугандары да буга көмөк көрсөтөт. Бизде бүгүнкү күндө 400 000 каралган. Ошол менен биз мына фундаментини, дубалыны бүтүрсөк, калгандарыны туугандары жана айыл өкмөтүнүн көмөгү менен бүтүрөбүз. Кыргыз улуттук жазуучулар союзунун мүчөсү Нууман Сайдуллаев мамлекеттик кызматтан кеткенден кийин да райондун жана айылдын коомдук иштерине активдүү катышып келген. Анын артында 3 уул, 4 кызы калган.